Достор, ассалам алейкум! Сиздер үчүн кичинекей, тыпыйган, арзан үй, жакында тазаланып, ремонттолгон, акталган, таптаза, эки комнатасы менен, кухня, спальнясы менен, жакшы, момундай прихожкасы менен, үчүнчү комната, прихожка и могу жерде кладовкасы бар экен, достор, кладовкасы менен. Эгерде арзан үй издегендер болсо, чалгыла. Жер тилкеси документ боюнча 25 сотик, 20 сотикпи, ушундай, а өзү өтө чоң, 35 сотиктей бар. Момундай прихожкасы бар экен, достор. И могу жерде двор, чөптөр өсүп жатат, тетигин жерде сарай бар экен. Достор, мен азыр сиздерге сарайын тартып берейин. Өтө жакшы, чөп басып кетиптир, жер чоң. Бул айылда мектеп бар, бала бакча бар, сад бар, детский сад и ФАП бар, ФАП, сад, ФАП бар. Могу жерде малканасы бар экен, чоң, узун, даяр малкана, көрдүңөрбү, достор? И азыр банясына барып тартам. Банясы. Бул үйдүн баасы 250 000. Достор, келип жашаса болот. Ичинде суу бар, свети бар, канализациясы бар. Достор, эгерде кызыккандар болсо, өтө жакшы үй. Азыр чөп басып кетиптир, мага басыш кыйын, достор. Банясын тартам. Мынакей, банясы бар экен и летний кухнясы бар экен. О, летний кухнясы да жакшы экен, өтө жакшы экен. Бул жерде баня экен, достор. Мынакей, кимге кызыккандар болсо, арзан 250 000 рубльге издегендер болсо, чалгыла. Летний кухнясы да жакшы экен, мага жакты. Эгерде Алтайда эмне өсөт деп айтсаңар, Алтайда бар жок өсөт. Мына алманы карагыла, чоң чоң алмалары менен. Мынакей, издегендер болсо, көргүлөчү, мына алманы. Менин колумду көрүп атасыңарбы? Мына колум, мына алма өтө сонун, өтө жакшы. Кимге үй керек болсо, по факту 35 сотик, документте 25 сотик. Үй таза, кирип жашасаңыздар болот. Даяр печке, отун салып жаксаңыздар болот. Достор, чалгыла, 250 000, кем бар деп айтып атат.